Жылытуу мезгилине болгон даярдык Бишкек жылуулук тармагы муниципалдык ишканасында жазында эле башталган. Учурда жумуш иштеринин 70-80% аяктады. Белгилей кетсек, ишкана буга чейин 7-апрель ЖКФ Пудовкин көчөлөрүндө оңдоп түзөө иштерин жүргүзгөн. Эми Осмонкул көчөсүндө жылуу суу куурлары алмаштырылып жатат. Быйылкы жылы биз ушу ЖКФ Пудовкинада чоң перекладка болду. 7-апрелде чоң перекладкалар 900-дук диаметрдеги трубалар алмашылды. Быйылкы жылы ушу чоң капитальный строительство боюнча Гоголя көчөсүнөн алмаштырдык да. Бүгүнкү күнү ушу жолду жабып алып, ушул жерди жасап атабыз. Буюрса азыркы учурда монтажный жумуштар жүрүп жатат. Бишкек жылуулук тармагы муниципалдык ишканасынын маалыматына ылайык, жылуу суу өтүүчү куур жаңы технология менен салынууда. Мисалы, буга чейинки жылуу суу магистралынын эскилиги жетип, улам улам жарыла берсе, учурдагы салынып жаткан темир түтүктөр сапаттуу жана жылуулукту сыртка чыгарбай кармап турат. Бул деген азыркы учурда ушул участокко ТПУ трубопроводопоз предизолированный деп ОДК менен оперативно-диспетчерский контроль деп коет. Бул повреждение болсо көрө алабыз да, ошо ОДК-сы кошулса. Анан мунун деген жанагы тепловые потери деп коет, ошонусу азыраак болот. Анан именно монтаж жагынан могу жерден баарын казып таштабай, азыр биз ортосун казып алып, анан эки капталын казып түртүп өтүп кеткенге эми мүмкүнчүлүгүбүз бар болуп калды да. Ошондой эле Бишкек жылуулук электр борборунда дагы даярдык кызуу жүрүүдө. Учурда бул мекемеде от казандары менен биргеликте эле буу казандарынын айрымдары толугу менен оңдоп түзөөдөн өтсө, кээ биринде дагы деле ремонт иштери жүргүзүлүүдө. Азыркы күндө 5 бар агрегаты, 8 от казан жана 3-4 блок ремонттон өтүп даярдалып жатат. 3 блокту айта кетсек, октябрь айында эми ишке киргизүү пландалып жатат. 4 блокту алганда ал ноябрь айында деп пландалып жатат. Кошо кетсек, 2024 жылдын февраль айында болгон авариялык ситуациядан кийин негизги чатыры жана коргоо элементтери баягы жабыркаган. Ошол негизги жумуштар азыркы күндө аяктады. Мындан сырткары Бишкек жылуулук электр борбору көмүр менен үзгүлтүксүз камсыз болууда. Жылуулук борборунда бир жылда 1 миллион тонна кара алтын керектелсе, анын 250 000 тоннасы коңшу Казакстандан ташылып келет. Калганы жергиликтүү көмүр менен камсыз болот. Учурда Бишкек жебине 229 000 тонна көмүр ташылып келди. Дастан Жолдошов, Көчөр Кубанычбеков, 7-канал.